ходить по красной дорожке. Ташкент шаарында өтүп жаткан 14-чү эл аралык Жибек жолунун бирмети кинофестивалинин алкагында Өзбекстан менен Кыргызстандын кинематография тармагында эки өлкөнүн ортосундагы кино өндүрүшүн өнүктүрүү тууралуу кызматташууну кеңейтүү боюнча меморандумга кол коюлду. Өзбекстандын кинематография агенттигинин директору белгилегендей, президент Шавкат Мирзиёев жүргүзгөн Өзбекстандын мамлекеттик саясатынын артыкчылыгы Борбор Азияда Кыргызстандын аталган тармактагы ишмердүүлүгү маанилүү. Меморандумда масштабдуу иш-чаралар өткөрүү, анын ичинде тажрыйба алмашуу жана окутуу, материалдык, техникалык базаны чыңдоого көмөктөшүү жана биргелешкен өндүрүш камтылды. Меморандум там такой обширный. Бул абдан маанилүү меморандум. Мында эки өлкөнүн ортосундагы биргелешкен өндүрүштөр бар. Эми өзбек кинолорун Кыргызстанда, ал эми кыргыз кинолору Өзбекстанда көрсөтүлө баштайт. Ошондой эле тажрыйба алмашуу максатында мастер-класстар көрсөтүлөт. Мы с кыргызскими кинематографистами обсуждаем ряд проектов. Биз Кыргызстандын кинематографистери менен кинофестивалдын дүйнөлүк прогресске арноо ураанын чагылдырган бир катар долбоорлорду талкууладык. Буюрса жакынкы 2 жылдын аралыгында кино тармагындагы аталган долбоорлорду ишке ашырабыз деген ойдобуз.